Assalamu alaikum urmattuu Tezkavar kanalının görücüleri, urmattuu mekendeşler. Bugün 5. noyabr. Dolların kursu Oş şaharında 69.80, alemi rubldun kursu 1.064 bolup jatat. Biz sizlerge Oş şaharının aymağınan, Oş şaharının içinen satıla turgan üylördü, jer uçaskalarının körsötüwünü ulantıp jatabız. Bul çıgarılışta sizler Oştun Aktilek kichi rayonundagı taktap aytkanda 40 gektir aymagında satılıp jatkan 400'lük jeri var, bardık şartı var üy satılıp jatat. Mına ушул боюнча маалымат бермекчибиз. Бул сиздер көрүп турган үй сатылат. 40 гектардын 11-чи көчөсүндө жайгашкан. Биз 11-чи көчөнүн ортосунан жогорураак жеринде турабыз. Мына ушул жерден 500 метр ылдый түшкөндө кадимки кайырма каналы, андан ары Ак Тилектин 11-чи көчөсү. Бул 40 гектардын 11-чи көчөсү. Демек Ак Тилектин 11-чи көчөсү менен 40 гектардын 11-чи көчөсү бири бирине туура келген, ортосунда көпүрөсү бар, жакында ачыла турган көчө. Мына ошол 11-чи көчө менен ылдый түшүп Ак Тилектин жаңы түшкөн шаардык больницасына, андан ары мектепке, мечитке, бала бакчаларга барса болот. Бул 11-чи көчөнүн орто чени. Эми биз сиздерге ушул үй боюнча маалымат бермекчибиз. Үйдүн ээси биздин жаныбызда. Ассалому алейкум. Үйдүн мынабул жагы тыныкы менен жабылыптыр, а? Ал эми мынабул жагы азыр көрөсүздөр, шифер менен жабылыптыр. Бышык кыш менен бер жагы бүткөрүлүптүр. Дарбазасы бар экен, бардык шарты бар. Үйүңүздү эми бир катар көрүп чыгалы. Негизи канча жылдан бери жашайсыз аке? Эми 2008 2008 бери, а? Бул жагы чоң үй экен, а? Чоң үй. Могул жерде эмне жасап атасыз азыр? Бул жерде кухня сактап жасады элек. Кухня, летний кухня болобу? Летний кухня. Летний кухня болот. Сөөрү тапчан папчан коесуз да, же жок, ушул бойдон, азыр ушул бойдон калат эми. Ушул бойдон калат, а? Потолокту жасап атыпсыз да, мындай кылып, а? Өзүңүз устачылык колдон келет окшойт, а? Ооба. Жакшы. Негизи үйгө бул жак менен кирет. Бул жак менен кирет. Жакшы. Биринчи үйүңүздү көрүп чыгалы, анан кийин калганын көрсөтөт, э? Бул жер мына караңыздар, чоң үйгө киргенде мындай кафель менен тепкичтер бүт жакшынакай болуп жасалыптыр. Караңыздар, даже мына килемдерди мындай байлагычтар менен байлап коюптур. Бул кадимки чоң үй. Пол жыгач экен, э? Пол жыгач экен. Бул мына коридор. Бул жагы үч комнатабы? Үч комната. Коридордун узундугу 5 метрден ашыгыраак чыгат экен. Түз баргандагы зал, а? Бул жак дагы бир бөлмө. Бул жак дагы бир бөлмө. Демек биз сол жактагы биринчи бөлмөдөн көрсөтөлү. Потолок мынандай баягы 1-2 жыл мурда мода болду эле ушул, э? Азыр деле өзүнүн таасирин жоготуп элек. Армстронгко окшогон пластик каражаты, люстра коюлуптур. Терезе мынабул жагы бак тарак жагы жыгачтан жасалыптыр. Эми биз сол жакты көрсөтөлү. Бул биринчи бөлмө, киргенде эле сол жакка кирген бөлмө. Аянты канча бунун? 3.20x3. 3.20x3 болгон бөлмө экен. Бул спальня бөлмө. Кааласаңыздар детский кылып койсоңуздар да болот. Пол жыгач, э? Жыгач. Потолок баягындай эле. Бул жагындагы терезе жанагы сырттан көрсөткөн кухня тарапта терезеси бар экен, тактап айтканда күн чыгыш тарабында пластиктен жасалыптыр. Сары түстөгү обой жабыштырылыптыр. Бул спальня бөлмөсү. Андан кийинки бөлмө. Бунун размери канча? 3.20x3. Эки бөлмө окшош экен, э? Бул бир аз башкачараак болуп жасалыптыр. Караңыздар, мына жерде бир тектейчеси бар экен. Бул жагында кошуна тарабында, жогору тарабында пластик терезеси бар экен. Подоконниктери дагы пластик. Жыгачтан ба? Жыгачтан экен. Жакшынакай бөлмө экен, караңыздар. Чакан бөлмө. Конок бөлмө деп койсо деле болот. Кааласаңыздар детский кылып койсоңуздар да болот. Палас калабы? Паласы калат. Занавескаңыз калабы? Занавескаңыз да калат экен, э? Люстраңыз да калат. Ким алса ушул бойдон даяр калат экен. Эми биз төрдөгү мейманканага кирели. Бул жер зал. Бунун размери канча? Бунун размери 5.5. 5.5. 3. 5.5га 3'тен
5 жарымга 3 жетимиш экен бул бөлмө. Батыш тарабында караңыздар, эки терезеси бар экен. Бул жердин дагы обою мындай өзүңүздөр көрүп тургандай обой экен, потолок бирок эмне эле мынаун? МДФ-тен жасалыптыр, жакшынакай жасалган, люстра калабы? Калат. Люстра калат экен. Үйлөрдө люстралар бар жок эле. Үйлөрдөгү люстралар бардыгы калат экен. Занавеска дагы ушул бөлмөдө калса керек, э? Калат. Бул сиздер көргөн бөлмө мейманкана болду. Эми биз сыртка чыгалы дагы бак таракты жана временкаларды көрсөтөлү. Азыр временканы көрсөтөбүз. Биз эми временканы көрсөтөбүз. Временка эмнеден салынган? Бышыккычпы же? Кам кирпич да? Кам кирпич экен. Алды жагы бышык кирпич экен. Караңыздар. Верендасы менен. Бул жак эки бөлмөбү? Азыр ушул жакта жашап атасыздарбы? Ушул жакта жашайбыз. Мына киргенде оң жакка кирген биринчи бөлмө. Азыр кыстоочу бөлмөңүздөр ушул жер экен, э? Канчага канча чыгат бул жер? 3.30га 3.20. Мына печканы жакшынакай кылып жасап коюптурсуз. Кафе экен ал жерлериңиз. Көмүр жаккансызбы азыр? Көмүр жаккабыз. Кандай ысышы? Жакшы ысы. Жакшы ысыйбы? Моорун могул жерден тазалайт экенсиз, э? Полу жыгач, өзүңүздөр көрүп тургандай, бул жерге телевизорлор коюлган, бул жагында дарбаза жагында терезеси бар бөлмө. Биз эми кийинки бөлмөнү көрсөтөбүз. Кийинки бөлмө бул жер. Спальня экен, э? Жанагындай эле бөлмө. Бирок печканын жылуулугу бул жака чыгат экен, э, бул бөлмөнү. Жакшы ысытабы бул бөлмөнү? Түшүнүктүү. Эки бирдей ысыт. Чакан бөлмө экен бул жер. Биз жашоочу үйлөрдү сиздерге көрсөтүп чыктык. Эми бак таракты көрсөтөлү. Андан ары мончо, дааратканы. Бул жака барсаңыздар, бул временканын аркасында кошуна тарапка эшик коюлган жана дааратканы ушул жакта жайгашкан. Биз сиздерге айткандай дааратканы ушул жакта жайгашкан, кошунага да ушул жак менен кетет. Эми мынабул биринчи биз сиздерге көрсөткөн үйдүн жер төлөсүндө подвалы өзүнчө үй катары жасалган. Негизи бул жакты подвалды кандай колдонуп атасыздар? Бул жерде чай ичүүчү жай экен, э? Ал жака киргенде эмне бар? Бул жакта склад. Склад, э? Бул жагы өзүнчө бир бөлмө экен, чакан бөлмө. Биринчи кабат менен подвалдын ортосу потолок эмне менен бүткөрүлгөн? ТФ менен. Утеплитет экенсиз, э? Утеплитет. Үнү кулбайбы? Үстү жаксын. Жакшы. Бул экинчи бөлмөсү подвалдын. Бул жакты мындай кылып жасапсыз го, э? Утеплитетипсиз. Өтө сонун. Наркы бөлмөнү да ушундай жасайсызбы? Ушул бойдон. Муну өзүңүз жасагансызбы? Өзүм жасагам. Азамат, колуңуз гүл экен. Бул подвалдын бир бөлмөсү. Бул жер план боюнча кандай? Кухня болобу же? Кухня болот дедим. Кухня болот, э? Бул подвал болду. Эми биз сыртка чыгалы дагы бир катар бар жогун көрсөтөлү. Мынал жерде чоң черешне бар экен, караңыздар. Өз колуңуз менен өстүрдүңүзбү? Бир черешне, аркы бурушта экинчи, үч, төрт чоң черешнеси бар экен. Мөмө берип аткан, алма бар экен, ортодо чоң өрүк бар экен. Өрүктүн сорту кандай? Жакшы. Как боло турган, э? Кандай көрүк? Бул жерге помидор майда чүйдө эктиңизби? Роза гүлдөр бар экен, э, чекесинде. Бул бак тарак болду. Эми бул жакты көрсөтөлү. Бул жерде эң чекени эмне кылып пландаштыргансыз? Отунгана, э? Бир эки кой байласаңыз деле болчудай жер экен бул жерчи. Анан бул жерде караңыздар, очок, мааракке өткөргөнгө бар жогуну сиздерге даптаяр кылып коюптур. Бул жерге чоң казан, кичинерээк казан, анан эң кичине казан, анан бул жерде мына самоор чай кайнатып, бул жерде мааракени бемарал сиздер өткөрсөңүздөр, куда тоссоңуздар болот. Ал эми бул жерде мына бир аз сөөрү тапчанча кылып жасап коюптур. Жайда ушул жерде болосузго, э? Жакшы. Эми биз баняны көрсөтөлү. Вот ушул жактан жагылабы? Бул жак өзүнчө жабылыптыр, караңыздар. Бул жер отун гана. Көмүрдөн. Көмүрдү уже түшүрүп койдуңузбу? Каяктын көмүрдү алдыңыз?
Алайдын көмүрү. Жакшы суу атабыз? Сарымагал. Сарымагал. Аа, жакшы. Бул жер баня экен, мен банянын ичинде сиздерге көрсөтүп коём парилкасы менен. Баня кандай иштейт? Баня жакшы иштейт. Жакшы иштейби? Аа, азамат. Урматтуу тез кабардын көрүүчүлөрү, сиздер Ош шаарынын Ак Тилек 40 гектар аймагындагы сатыла турган 4 сөтүк жери бар, бактарагы бар, бардык шарты бар үйдү көрүп чыктыңыздар. Жашоого бардык шарты бар экен. Келип эле ушундай көрпө төшөгүңүздөрдү алып келип жашай берсеңиздер болот. Бардык шарты бар. Агын суу бар бул жерде. Эми баасын айтып коелу. Баасы канча дейсиң эми мунун? Баасы 65 000 доллар. 65 000 доллар. Нак акча берсе бир аз түшүрүп бересизби? Бир аз түшүрүп бересиз. Бир аз түшүрүп бересиз, а? Демек скидкасы бар экен. 65 000 доллар. Төмөндөгү телефон номерлерге кайрылыңыздар. WhatsApp номери да бар. 0773-06-40-84. 0703-13-18-24 телефон номерлерине чалып байланышсаңыздар болот. Агабыз сиздерге жооп берет. Нак акча берсеңиздер бир аз түшүрүп бериши да мүмкүн. Сиздер Тез Кабар каналын көрдүңүздөр. Эгерде сиздерде ушул сыяктуу үйүңүздөр, жериңиздер, автоунааңыздар, кандайдыр бир башка мүлкүңүздөр болсо, анда Тез Кабарга кайрылыңыздар. Биздин телефон номерлерибиз 0558-86-00-11. Биз жакында Жалал-Абадка жана Бишкек шаарына барабыз. Бишкектеги жана Жалал-Абадтагы мекендештерибиз дагы кайрылсаңыздар болот. Сиздер үчүн кызмат кылабыз. Ак Тилектин 40 гектардын 11-чи көчөсүндөгү 4 сөтүк жери бар. Ушул үйгө тез арада кайрылыңыздар, ашыгыңыздар, сатып алып коюңуздар. Колго киргизип ушул жерде жашасаңыздар сонун болгон тынч көчө экен. Амандыкта көрүшкөнчө, тынч болуңуздар, асманыңыздар ачык болсун.